Өлүм ак, өмүр кыска, күн өтөт. Канчалык узун өмүр берилбесин, узун тарыхтын астында абдан кыска болуп эсептелет. Канчалык акыл эс, канчалык күч, канчалык ден соолук, канчалык акыл айла берилбесин, сиздин баары бир бара турган жериңиз, баарыбыздын бара турган жерибиз, меники дагы, сиздики дагы өлүм. Ошондуктан ошол өлүмгө даярдануу кажет. Өлүмдүн бар экенин баарыбыз билебиз, бирок ушунчалык деңгээлде бейкапар болгондуктан, ошол өлүмгө кантип даярданыш керек экендигин билбейбиз. Биз кыш келет, 3 эле ай болот, ошол кышка даярданабыз: машиненин дөңгөлөктөрүн алмаштырабыз, көмүр алабыз, үйлөрдү жылуулайбыз, пальто алабыз, өтүк алабыз, жазга даярданабыз, кышында варенье алабыз. Эмне үчүн? Анткени ошол жанагы жасаган кыямдарыбыздын баардыгы кышында кыйналбасак деген маал. Урматтуу бир тууганым, жазы менен эмгектенебиз, жаз, жаз, күз күрөш дейбиз, а бирок түбөлүктүүлүккө кетип аткан учурда ошол жерге барганда эмне менен жооп берер экенмин деген суроону биз бирибизге бирибиз бербей калат экенбиз. Ошондуктан Кудай Таалам баарыбызга жакшылык берсин, оомат берсин, тилектерибизди кабыл кылсын.